Ушундай видео монтаждарды жасап, оңой эле, эч кыйналбастан жана сториске да музыка кошконду үйрөнгүңүз келсе, анда сиздерге обзор. Салам баарыңыздарга! Бүгүн мен CapCut приложениясын көргөзгүм келип атат. Бул жакта, кандай десем, автомонтаж бар. Автомонтажда, мисалы үчүн, көлдө боломбу, бир жакта жүргөн мен өзүмдүн видеолорумду киргизип, өзүмдү автомонтаж кылсам болот, то есть моментальный обработка фотографий да. Так, так, вот, далеени басам, 5-6 видео или бир видео салам, анан ушул жакта автомонтаж күтүп турам. Шаблондору бар. Nunca me enseñaron a amar. No te enamores de mí. No, no te enamores de mí. No. Оп оңой, бул жакта көптөгөн шаблондор бар, ар бир шаблонду Don't give a shit about you talking. Yeah, 나이 먹어서 돈 벌고 싶지. Yeah, mixing with some liquor, drink your body. Көрдүңүздөрбү, мына бул жака чейин бесконечно кете берсеңиздер болот. Сизге кайсыл видео мага жаккан жок, ошон үчүн артка кетип туруп, мен ошону алып салайын деп чечтим. Дагы эмне бар? Мына мындай бар экен, мындай бар экен, мындай кошуп койсок болот. Өзүбүзгө жаккан шаблон менен автомонтаж кылып, анан рилс жүктөсөк болот, сториске жүктөсөк болот, постторго жүктөсөк болот, WhatsAppтын статустарыңарга жүктөсөңүздөр болот. Видео узагыраак эле, ошон үчүн көбүрөөк күтүп калат экенбиз.